Июль айының башынан бері Кыргызстанда 70 тонна 118 килограмм каракурай өрттөлүп жок кылынды. Бул тууралуу ички иштер министрлигинин маалымат кызматы билдирди. Агалай өлкөдө ар жылы ушул маалда каракурай операциясынын алкагында алдын алуу иш-чаралар өткөрүлөт. Ички иштер министрлигинин маалыматына караганда каракурай өсүмдүгүн жок кылуу үчүн 2023 адамдан турган 148 бригада түзүлүп, 2069 гектар жер изилденген. Анын ичинде 86 гектарды өскөн 70 тонна 113 килограмм каракурай орулуп өрттөлдү. Алдын ала иш-чараларды өткөрүү учурунда милиция кызматкерлери тарабынан баңгизатка байланышкан 7 кылмыш иши аныкталган. Анда мыйзамсыз жүгүртүүдөгү 14 килограмм 503 грамм баңгизат жана психотроптук заттар алынды.